Айылдык кеңештин башкы милдети айыл тургундарына ыңгай шарттарды түзүү, көйгөйлөрдү чечүү үчүн элдер айыл тургундары арасынан эле депутаттарды тандайт. 4 жылга эл өкүлдөрүнүн ыйгарым укуктары жергиликтүү кеңештин ишмердүүлүгү туурасында мыйзамда кенен жазылган. Алардын айрымдарына токтолсок. Элди ичүүчү суу менен камсыз кылуу. Кыргызстанда канча айылда таза суу жок экенин билесизби? 400'ге жакын айылда. Анда өлкөнүн 1,5 миллион калкы жашайт. Күнүгө аялдар суу алыш үчүн аз дегенде 200 метр жерге барышы керек болот. Ар бир колунда 10 литрлик чака, андыктан суу көйгөйүн чечүүгө алгачкылардан болуп айымдар кызыктар. Үй-бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо чараларын жүзөгө ашыруу. 2018 жылы милицияга үй-бүлөлүк зомбулук боюнча 30 миңден ашык чалуулар түшкөн. 6 жыл ичинде Кыргызстанда үй-бүлөлүк кордуктан 186 аял набыт болгон. Бул сандар жыл сайын өсүүдө, маселе чечилбей жатат. Ошондой эле айылдык кеңештин депутаттарынын ыйгарым укуктарына балдар жана жаштар менен иштөө боюнча иш-чараларды жүзөгө ашырууну уюштуруу дагы керек. Деги эле бош убакытты өткөрүүгө шарт түзүү, иш менен камсыздоо жана миграция программасынын аткарылышы дагы ушул жака керек. Жумуш болсо үй-бүлөсүн калтырып башка жака кетүүгө себеп болбойт. Жаңы мектеп, бала бакча жана ФАП үчүн имарат таууда айылдык кеңештин милдетине кирет. Нарын облусундагы кеңеш айылында абалдан кантип чыгышканы баарына маалым. Эски урап бараткан имарат ордуна жаңысын ачышкан, бирок контейнерден. Кыргызстан боюнча 200'ге жакын мектеп авариялык абалда. Көйгөйгө өкмөттүн да көңүлүн бурдуруу эл өкүлдөрүнүн мойнунда. Айылдык кеңеш депутаттары дагы жергиликтүү маанидеги китепканалардын ишин уюштурушу керек. Ошондой эле жергиликтүү бюджетти түзүү, бекитүү жана аткаруу да айылдык кеңешке таандык маселе. 372 айыл өкмөт республикалык бюджеттен каржыланат. Мисалга 3000 калкы бар. Айыл жылына мамлекеттик казынадан 12 миллион сом алат. Тактап айтканда, айылдык кеңештин депутаты өз айылы таза, коопсуз жана бардык ыңгай шарттар болсун деген чарбачыл адам. Бул үчүн эч нерсе албайт. Аймагын өнүктүрүү үчүн маянасы жок иштейт. Жалгыз артыкчылык ал дагы милдети. Айыл өкмөт башчысын тандоо. Айнура Исмаилова, Дмитрий Толстогузов жана Рустем Райымбеков. Апрель телеканалы.